Бүгүн Жогорку Кеңештин отурумунун эртең мененки бөлүгү адаттагыдай эле өлкөдөгү ар кандай социалдык, саясий, экономикалык маселелерге арналды. Айрым эл өкүлдөрү Бишкек шаарындагы 2010-жылы күйүп кеткен башкы прокуратура имаратынын ордуна сквер уюштуруу демилгеси кайсы бир тараптардын кызыкчылыгы экенин айтып чыгышты. Бул ошол тегеректе жайгашкан көңүл ачуучу жайлар үчүн гана ыңгайлуу болуп жатканы айтылды. Ал жерге сквер курулса, ага жакын жайгашкан турак жайлардын баасы 10 эсеге чейин кымбаттап кетиши ыктымал экен. 42 сотыкты түзгөн ал тилкеге көп кабаттуу унаа токтотту. Туучу объект куруу зарыл дешет депутаттар. Мындан тышкары мамлекеттик жогорку окуу жайлардын бюджеттерин текшерип чыгуу талабы да коюлду. Биздин улуттук национальный университеттин жалпы бюджети бир жылдык 1 миллиард сомго жакын акча каражат экен. Славянскийдики 500 миллион сомдун тегереги экен. Жалал Абад мамлекеттик университети 200 миллион, Ожгунуку 1 миллиардын тегерегиндеги, КГТУ 200 миллион, Арабаева 205 миллион, Баткендик мамлекеттик университет 700 миллион тегерегинде. Мен эмне үчүн бул нерселерди айтып атам? Маалымат иретинде Токмок шаарынын бюджети бир жылдык 148 миллион сом. Анан ушунча акча каражатты биздин жаш студенттерден чогултуп атканга ылайык, ошончолук билим берүү сапаты да жогорулаш керек да. Же ошол жерде иштеп аткан адамдардын айлык маяналарын көтөрүш керек. Же имараттар ремонт болуш керек. Андай бир да көрүнүш айрым бир университеттерден башка жерлерде көрүнбөйт. Айрым эл өкүлдөрү болсо саламаттыкты сактоо жаатында жүргүзүлүп жаткан реформаларды сындап жатышты. Бир топ тармагында баш аламандыктар болуп чар жайыт иштер жүрүүдө дешет алар. ССМдердин реформасы болуп атат. Мына азыр саламаттык сактоо жабык режимде мындай коомдук талкууну кылбай главврачтарды чакырып мыйзамсыз аракеттерге басымдуулук ушундай кылып атат да. Менин оюмча эми космосто жүрбөй эле мындай элдерге түшүндүрүп кандай реформа болуп атат, эмне кылып атат, кандай пайда болот. А то өткөн биздин дагы саламаттык сактоо министрлиги ушул реформаны кылып мына кетип калды. Бул дагы кылып анан кетсе кантип биз анан иретке келтиребиз? Мындан тышкары бул аптада мугалимдер күнү белгилене турганы айтылып, аларга тиешелүү көңүл бурулбай жатканы белгиленди. Агартуучулардын статусу жөнүндө документке өзгөртүү киргизип, айлыктарын көтөрүү зарыл дешет парламентарийлер. Завтра в их адрес будут звучать чувственные, красивые и ну раз до приторности слова. Мына мугалимдер күнү жакындап келди. Анан эртең баарыбыз аларды жапырт куттуктап калабыз да, ал күн өткөндөн кийин улутабыз. Агартуучуларды майрамында эле эстебей, аларга тиешелүү кам көрсөк, мугалимдердин айлыгын көтөрүп жагын караштырып көрсөк абдан жакшы болот эле. Себеби жумуш оор, бирок айлыгы аз. Мунун кесепетинен бул ишке тартылган жаштар да азайып бара жатат. Мугалимдер, врач дарыгерлер жана башка медициналык кенже кызматкерлерге жогорудагыдай камкордук көрүлбөйт жатканы өкүндүрөт. Ошондуктан мен силерден суранып кетет элем. Бир жагынан айлык маянасынын аздыгынан сырттан барып иштеген мугалимдерге, врачтарга атайын кызматтык биротоло берүүчү турак жайлардын жоктугунан мамлекеттен сыртка чыгып кетип жатышат. Себеби дегенде окуу жайларын бүтүп, айласында мигрант болуп, сыртта ар кандай жумуштарда иштеп жатышкандыгы өкүндүрөт. Алардын ушул себебинен үй бүлөсү бузулуп, ар кандай кырсыктарга кабылып, бала чакасы каралбай калып жатат. Ошондой эле өкмөткө Бишкек жылуулук борбору кышка даяр деген маалыматты дагы бир жолу текшерип чыгуу талабы коюлду. Мындан тышкары мамлекеттик миграция кызматын министрлик кылып өзгөртүү зарыл деген депутаттар да болду. Дал ошол эмгек мигранттарынан Кыргызстанга жылына 2 миллиард долларга жакын каражат которулуп жатканда, алардын ар кыл маселелерин ар тараптуу чече турган мекеме болуусу зарыл дешет эл өкүлдөрү. Акмарал Сабатар, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.